Бүгін парламентте жаңы ишке кирген кодекстер, мыйзам долбоорлору жана жаштардын митингге чыгууларына түрткү болгон миграция маселеси каралмак. Алгач кодекстер туурасында биринчи вице-премьер-министр Жеңиш Разаков баяндама жасады. Андан соң социалдык тармакты көзөмөлдөгөн вице-премьер-министр Алтынай Сейитбекова өлкөдөгү миграция тууралуу баяндама жок экенин айтып, бирок суроолорго жооп берүүгө даярдыгын билдирип, депутаттардын тепкисинде калды. Көптөрү могу көздөрүнөн көрүп турам, даярданбай келишти. Эмне маселе менен келгенин билбей отурат. Азыр суроо берсек бар тең такталат. Кыргыздын кыздары 60 миң кыргыз аялдары Кытайга турмушка чыгыптыр. Эртең алар бирден төрөсө 120, анан 180 миң болуп кетет деп митинг болуп атпай берди. Анан өкмөт айтат да биз даярданган жок деп. 2 айдан бери эмне кылып жүрүп өкмөт? Суроого жооп таппай. Анда митингге жооп бербейсиңерби? Эл неге митингге чыгып атат бүгүн? Кыргызстанды Кытайга каптап кетти деп, Кыргыз менен Кытай мамлекетинин ортосунда кырдаалды кырчыта турган саясатчылар болуп атпайбы? А силер жооңар жок отурсуңар. Силер эмне? Президент саясатта каршы туруп атасыңарбы өкмөт? Азыр дагы кандай даярдык керек буларга? Башка адамдардын эмне кереги бар? Эми вице-премьер деңгээлинде ошол маалымат эгерде обладать этпесе, анда сөз жок да менде. Ошентип миграция боюнча статистиканы дагы айта албаган өкмөт мүчөлөрү түштөн кийин даярданып келели деген бойдон жыйындан чыгып кетүүгө аргасыз болушту. Элди ызы чууга салган жаңы кодекстер 2012 жылдан баштап даярдалып, 2017 жылы кабыл алынып, ушул жылдын 1 январынан тарта ишке кирген. Ага 300 миллион сомдун тегерегинде акча каралган. Бирок элди кыжырдантканы жоболордо көрсөтүлгөн айып пулдардын көлөмүндө болууда. Мындан улам өкмөт аталган долбоорлорго өзгөртүүлөрдү киргизип жатканы белгилүү болду. Маселен, эң көп талкуу жараткан түкүрүк маселеси коомдук жайлардагы жат көрүнүштөр деген топко киргизилип, штрафтын өлчөмү 1000 сомго түшүрүлөт. 85-беренеге коомдук жайларда жат көрүнүштөрдүн неме кылган болсо, айып пулду 1 категория деп, башкача айтканда 1000 сом деп акча айып пул салынат десек болот экен ошондой. Ал эми депутат Исхак Масалиев билдиргендей, учурда өкмөт бул кодекстерди өзгөртүү боюнча кайрадан 200дөн ашык сунуш киргизип жатат. Бирок мурда ал каралып жатканда бир дагы мамлекеттик орган же кызматкер буга каршы ой айткан эмес. Мисалы үчүн абакта отурган адамдар азыр бошотулуш керек, бир тобу жаңы кодекске ылайык, туурабы? Кантип бошотот? Колония поселение деген жок болуп калды азыр. Алардын тагдыры кандай болот? Пробация кайсы статьяга туура келет? Кайсы сот чечет? Ким суруштайт? Ким демилгечи болот? Ушул маселелерге жооп бере албайсыңар да. Негизи бул кодекстерди кабыл алууда чындыгында парламенттин дагы жоопкерчилиги бар. Анткени жаңы шайланып келип, ошол убакта фракциялар жанагы папке бөлүштүрүү менен алек болуп калган да. Ошондой учурда бул кодекстер жакшы талкуу болгон эмес. Парламенттагы жоопкерчиликти алышыбыз керек. Аталган кодекстердеги дагы бир талкууну жараткан жобо мас болуу унаа башкаргандарга салынуучу 17.500 сомдук айып пулдун өлчөмү болууда. Ички иштер министринин орун басары Курсан Асановдун билдиришинче, мас айдоочуларга салынуучу айып пулдун көлөмү өзгөрүүсүз калат. Жана статистика менен топтойсузбу? Канча адам түкүрдү, анан канча өкмөт каражат түшүрдү? 2319 бузуулар катталган. Анын ичинен 1090 бул эскертүү, 1229 бузуучуларга жалпы суммасы боюнча 4.36.000 сом айып пулу салынган. Жыйындын жүрүшү өкмөт менен парламенттин ортосуна кайчы пикирге жем таштап, айрым эл өкүлдөрү күчүнө кирген мыйзамды иштете албаган жана тиешелүү милдетин аткара албаган айрым өкмөт мүчөлөрүнүн кызматтык орундарын кароону да сунуштап чыгышты. Зара Бакаева, Дастан Кадыркулов, Next TV.